Мына ушул гүлдү алып, биз Канат экөөбүз аэропортко келдик. Аяшты тосуп алабыз азыр. Буюрса. Сүйгөнүм Дубайдан келет деп толкунданып атат. Жакын дос болуш да кыйын экен. Уктамай жок го, родной. Той болот жакында эле. Сиздер сыяктуу Канат пранк жасап атат Анжелика эже менен деген ойдо болчумун. Бүгүн көрүп, чын эле пранк эмес экенине ишендим. Бактылуу болгула, досум. Анжелика Аяш деп эле айта берем, коркпой эле. Эми Анжелика Аяш экөөң бактылуу болгула. Сиздердин оюңуздар кандай? Сен кимди күтүп атасың? Без комментариев. Жылытар адамың болсо, үшүгөн да керемет дейт эмеспи? Үшүсөңөр да бактылуу болгула. Рахмат, рахмат, досум. Мына биз үчүн мына. Бактылуу болгула деп турган адам дагы өзү бактылуу болсун, э. Мен күйөө бала болуп окшойм деп койсоң. Бул айыпка үчүн эле келди, бул ачык эле айтып коеюн да. Өзү, мисалы, элдер билсе, ойлойт да, баягы хайп болуш керек депчи. Же экөөбүз азыр миң жолу деле чогуу жүрсөк дагы, чогуу сүйлөшсөк дагы, ишенип, ишенбей калышат го, э. Эми баардык нерсени убакыт көрсөтөт да. Мисалы, эмне дешет, сөз кылышатпы, айтатпы. Алар жашабайт да биздин жашоо мененчи, туурабы? Ошондуктан баардык сыноолорду чогуу жеңебиз. Самое главное, надо держаться вместе. Главное, апаңа жакшы, сонун жаркылдаган келин болуп берсем болду да, туурабы?